Бүгін болып өткен окуялар, кабарлар жана жаңылыктар менен Күн кабар Ак кеме студиясында Атлет Аманкулов. Саламатсыздарбы? Бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райым Матраимов Финансы министрлигинин экономикалык мунапыз үчүн ачылган бирдиктүү депозитине 646 миллион сомго турду. Бул тууралуу КТРКнын эфиринде Борбордук казынанын жетекчисинин орун басары Мирлан Шабданов билдирди. Анын сөзүн Финансы министрлигинин маалымат кызматынан дагы тастыкташты. Бирдиктүү депозитке жалпысынан 667 миллион сом келип түшкөн. Укук коргоо органдары анын 661 миллиону кызматтык экономикалык кылмыштардан түшкөн каражат экенин маалымдашты. Анын ичинен 646 миллион сому Райым Матраимовдон келген, деди Адис. Эске салсак, Матраимов 20 октябрда бажы тармагындагы коррупция боюнча айыпталып, УКМК кызматкерлери тарабынан кармалган. Комитет ал учурдун сүрөттөрүн дагы жарыялаган болчу. Кыргызстандын ВЭФ уюму 1 жылдык тынымдан кийинки алгачкы турнирин өткөрөт. Спорттук компаниянын президентинин айтымында лиганын соңку турнири былтыр декабрь айында өтүп, кийинки кармаштарды коронавирус кырдаалына байланыштуу уюштура албай калышкан. Кыргызстандын кулатуу эр таймаш уюму пандемиядан кийинки алгачкы беттешин өткөрөт. Бул тууралуу уюштуруучулар белгилешти. Уюмдун президентинин айтымында лиганын соңку турнири былтыр декабрь айында өткөн. Андан кийин коронавирус кырдаалына байланыштуу беттеш уюштурууну токтотушкан. Спорттук компаниянын 1 жылдык тынымдан кийинки турнири ВЭФ Профинг 40 деп аталып, 12 декабрда Борбор каладагы Газпромдон ден соолук чыңдоо борборунда өтмөкчү. Кеченин башкы беттешинде чемпиондук кору үчүн 70 кг салмакта Нургазы Балтабаев менен Чыңгыз Дүйшөбай уулу кармашат. Президенттин милдетин аткаруучу Жогорку кеңештин төрагасы Талант Маматов Россияга расмий иш сапары менен барат. Бул тууралуу Мамдуманын төрагасы Володин билдиргенин РИА Новости жазда. Билдирмеге ылайык төраганын иш сапары 7 декабрга белгиленген. 30 ноябрда дүйшөмбү күнү жамааттык коопсуздук келишим уюмунун пленардык жыйыны онлайн форматта өттү. Анда Володин Маматовго кайрылып, көпчүлүк маселелерди 7 декабрда Россиядан жолукканда талкуулашарын белгилеген. Ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген Айзат Мамырбай кызы буга чейин Супер KG порталына маек берген. Бир колумдун жоктугун сезбей көп жумуш бүтүрөм деген ал. Бир колунан кантип ажырап калганынан баштап азыркы жашоосу тууралуу айтып берген. Ал маектен кийин жашоосунда көп өзгөрүүлөр болгонун айтып, кыялы орундалып, макияж жасоо боюнча курстан өтөрүн билдирген. Бүгүн 30 ноябрда Айзат дагы бир жакшы жаңылыгы менен бөлүштү. Тактап айтканда, анын үй бүлөсүнө курулуш компанияларынын бири үй бермей болду. Бүгүн бизге үй бере турган компания чакырып, тиешелүү документтерди колубузга карматты. Буйруса ак өргөлүү болгону турабыз. Кубанычыбызда чек жок. Сиздердин жалпы жамаатка жана элиме рахмат, деди Айзат Мамырбай кызы. Алай районунда 60 орунду оорукана ачылды. Ош облусунун Алай районунда 60 орунду жугуштуу оорулар ооруканасы ачылды. Бул тууралуу республикалык штабтан кабарлашты. Маалыматка ылайык, жаңа ачылган оорукана 60 орунга ылайыкталып колдонууга берилди. Аталган имарат 1996 жылы курулуп, мектеп катары колдонууга берилген. Пандемия маалында зарылчылыктан улам кайрадан ооруканага катары иштетүү боюнча буйрук чыгарылды. Оңдоп түзөө жабдуу жумуштары толук бойдон жергиликтүү бюджеттен, райондук өнүктүрүү фондунан жана жеке демилгелер менен ишке ашырылды. Учурда толук бүткөрүлүп, портативдүү рентген орнотулган. Оорукана коронавирус илдетин жугузуп алгандарды кабыл алат деп жазылат маалыматта. Бир адамдан бир китеп долбоору жана анын негиздөөчүсү Бакай Акылбеков көз карандысыз мамлекеттер шериктештигинин Содружество дебютов сыйлыгы менен сыйланды. Бул тууралуу аталган долбоордун негиздөөчүсү Бакай Акылбеков Супер KG порталына төмөнкүлөрдү билдирди. 2019 жылы КМШ өлкөлөрүндө китеп жылы деп жарыяланган экен. Мунун негизинде китеп жаатында алгылыктуу иштерди жүргүзүп жаткан бир канча өлкөлөрдөн талапкерлерди тандап алышкан. Жазында маданият, маалымат жана туризм министрлиги тарабынан сунуштама кеткен. Жакында эле жеңүүчү болдуңуз деп сүйүнчүлөштү. 2-3 күн мурун аталган сыйлыктын диплому колго тийди. Бул сыйлык ата-энебиз, устаттарыбыз, китепчилер командасы, досторубуз жана жалпы кыргыз элиники. Сыйлык ишеним дагы мойнубузга чоң жүк аманат бар экенин айгинеледи, деди Бакай Акылбеков.
Айыл Чарба, Тамагаш өнөр жай жана мелиорация министри Тилек Токтогазиев мал базарына барды. Бул тууралуу маалымат министрдин социалдык тармактагы баракчасына жарыяланды. Анда Тилек Токтогазиев түз эфир уюштуруп сатуучулардан малдын баасын сурады. Министрдин бизге базарларда мал сатылбай калды деген видеолор келип жатат. Сатылып жатабы деген суроосуна сатуучу сатылып жатат. Көбүнчө союлган малдын эти өтүп жатат деп жооп берген. Ошондой эле Тилек Токтогазиев чек ара жабылгандан бери малдын баасы канчага сомго түштү деген суроого кызыкты. Буга сатуучу 5000ден 10000ге чейин түштү деп жооп берди. Эфирдин соңунда Токтогазиев еттин базардагы орточо дүң баасы 360 сом болуп жатканын айтты. Буга чейин 20-ноябрда Айыл Чарба, Тамагаш өнөр жай жана мелиорация министри айрым бодо малды экспорттоого убактылуу тыюу салбаса көйгөйлөр чаралары тууралуу өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына жазып калтырган. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев ооруканадан чыкты. Бул тууралуу Супер KG порталына өздүк булактар билдирди. Анын кабылдамасына байланышканыбызда Ташиев ооруканадан чыкканын тастыкташты. Бирок жумушка чыкканы же чыкпагандыгы тууралуу так маалымат беришкен жок. Буга чейин улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин жетекчиси Камчыбек Ташиев дарыгерлердин көзөмөлүнө алынганы маалымдалган. Социалдык тармактын колдонуучулары анын оорусу олут экенин кабарлап жатышат. Ал эми Камчыбек Ташиев айтылган кептер боюнча пикир билдирип, өз абалы боюнча жеке баракчасына билдирүү жарыялаган эле. UFC уюмунун атактуу ирландиялык мушкери Конор Макгрегор өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына америкалык мушкер Дастин Порье менен боло турчу беттештин алдындагы машыгуу учурундагы сүрөтүн жарыялады. 155 эми алар чуркашат деп жазды Макгрегор. 155 фунт бул 70,3 килограмм болуп, UFC уюмунда жеңил салмак категориясына туура келет. Конор Макгрегор менен Дастин Порьенин беттеши UFC 257 турниринин алкагында 23 январда өтмөкчү. Бишкектин Ала Тоо аянтына башкы балаты орнотулуп жатат. Бирок коронавирус пандемиясына байланыштуу быйыл жаңы жылдык концерт жана салют уюштурулбайт. Белгилей кетсек, буга чейин мэрдин милдетин аткаруучу Балбак Түлөбаев жаңы жыл майрамына карата борбордук аянтка символикалык түрдө балаты коюлуп, 10 декабрда күйгүзүүлөрүн кабарлаган. Каркыра унаа жолу өткөрмө пункту убактылуу жабылат. Бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматынын басма сөз кызматынан кабарлашты. Ага ылайык чек ара өткөрмө бекети 30-ноябрь саат 18:00дөн баштап 2021 жылдын 1-мартына чейин жабылары айтылат. Аба ырайынын кескин өзгөрүшүнө байланыштуу жана өзгөчө кырдаалдын алдын алуу максатында кыргыз-казак мамлекеттик чек ара тилкесиндеги Каркыра унаа жолу, Кеген унаа жолу бекеттери жабылат деп жазылат маалыматта. Маалым болгондой, Каркыра унаа жолу Ысык көл облусунун түп районунда жайгашкан. Ал көп тараптуу автоунаа өткөрүү пункту болуп эсептелет. Бизге катталыңыздар, жана жаңылыктардан биринчи болуп угуңуздар. Кийинки чыгарылышка чейин саламатта болуңуз.